Assalamu alaikum, urmattu Müslüman bir tuğandar. Azırkı menin bayandamamda, azırkı menin söyleyip turgan sözümdün artında köpçülük mırzalar, erkekler meni jaman görüp kalışı mümkün. Bul nersege dağı çıdayız, bul nersene dağı jakşıraq kabıl alabız. Antkeni her bir insandın oyunda bir insan ar başka görünüşü mümkün. Je bolsa bir ele sözdü ar başka düşünüşü mümkün. Azırkı sözüm emne jönünde bolat. Azırkı sözüm emne jönünde bolat. Bilesiz be? Көп салмактуулук, ич байлоо мына ушул тууралуу болмокчу. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда ич байлап семирген инсандарды кандайдыр бир байлыктын ээси катары, же болсо бийликтин ээси катары. Мындайча айтканда, ошол байлык бийликтин символу катары мындай кабыл алып алышыптыр. Мисалы, бир карды жыккан бир мырзаны көрсө, эмне депутаттыкка аттанып атасың? Же болсо ошондой мырзаларды дагы көрсө, эмне депутатсың? Мындай баягы досторунун арасында сөздөр кетет. Бул нерсе ачуу чындык. Эгерде кайсыл бир инсан ичин байлап, мен күчтүүмүн, же менин байлыгым көп, менин жашоом ток деп ойлой турган болсо, бул адашат. Анткени бул көп семирүү, ич байлоо бул инсанга толук түрдө зыянын тийгизет. Ушундай инсандар өзүн мен баймын, мен күчтүүмүн деп мактана турган болсо, анда Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисин сизге айтам. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Менин үмөтүмдүн эң жаманы курсак байлап семиргени" дейт. Эми буга эмне дейсиз? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көп семирүү бул уйкуга тартат. Биринчиден. Экинчиден ибадаттан алсыратат. Үчүнчүдөн бул эркек эркектей болуп кыймылдай албай калат. Анан көпчүлүк инсандардагы бул нерседен качышат. Кайсыл тармактан болбосун, шарият тараптан болсун, медицина тараптан болсун, бүт баары ашыкча салмактуулук боюнча зыянын бүт баары айтышат. Бул менин эле сөзүм эмес. Эми дүйнөдө 192 мамлекеттин арасынан Кыргызстан ушул салмактуулук мындай ичи чыккан инсандардын катарында, мындай семиз инсандардын катарында 121-чи орунда турат экен. Бул статистика. Анан 30% ушул дүйнөдө америкалыктар түзөт экен. Алардын көпчүлүгү ушул семирип башча салмак алганы жаш балдар экен. 9 жаштан 12-15 жашка чейинкилер. Эми дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму эмне үчүн инсандар мына семирип кетти деп мындай анализ жүргүзүшсө, булардын көпчүлүгү көчөдө сатылган тест атымдардын, газ суулардын негизинде деп жарыялашты. Мына ушул нерсени айтышты. Эми тест атымды бир аз сөз кылып калдык. Япония, Корея тест атым жейт. Эмне себептен? Анткени алардын минутасы, сааты, күнү, акча. Ар бир минутасын үнөмдөшөт. Эми алар бизге окшоп кафеде, ресторанда отуруп чай ичкенди аябай жаман көрүшөт. Анан убактысындагы мындай аяп жолдо бир аз жүргөнгө тест атым уюштуралы, тест атым кичине пайда кылалы деп ушундай нерсени ойлоп табышты. Унаада жолдо баратып мындай батырак жейт да алар, жейт, жейт, суусун ичет, жейт, анан баягы жумушуна кетет. Мындайча айтканда жолдо эле жеп барып жумушумду кылсам экен деген максатта чыгарылган. Эми биздикилер эмне кылат? Шаурмасын, тест атымын алат дагы, коет столго. Ошол баягы зыян деген газ суусун алып келет. Олтуруп жамаат менен 5 мүнөттө желе турган шаурманы 1 сааттын ичинде жеп, анан курсагын тампайтып анан чыгып кетет. Бул тест атымдын максаты башка болуп атса, кыргыздар башка нерсеге бурулат да. Мына ушундай болуп калды. Бул ачуу чындык. Эми дагы ойлоп калышы мүмкүн. Мына ушул нерсеге чечимдер барбы деп? Албетте бар. Муну мен шарий негизде айта алам. Мисалы, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Эми барыңар эле тамакты жакшы көрөсүңөр. Эгерде чын эле тамак жей турган болсоңор, анда чын эле курсагыңарды тойгузам" дей турган болсоңор, анда ашказанды үчкө бөлүгүнө деди. Биринчиси тамакка, ошол бүт баары болсун. Анын ичинде оор тамак, жеңил тамак бүт баары келет. Бир бөлүгү тамакка, бир бөлүгү сууга, бир бөлүгү абага. Пайгамбарыбыз 3 бөлүккө бөлүп койду. Бүгүнкү күндө бүт бардыгы медицинанын изилдөөнүн негизинде ушул ашказан 3 бөлүккө бөлүнүп, кайсыл тамакты жебесин,
al aşça salmaktuuluktan arılat dep bugünkü günde dünyalık medisina buna şu nesneni anıktap koydu. Bugünkü günde biz oşol üçkö bölüngön aşkazanga jalan gana plovtu toltırıp koyup atalı. Je jalan gana mantı menen tolot, je jalan gana nan menen tolot. Mundayça aytkanda üçkö bölünmöйт ат. Ошол себептүү Кыргызстан бүгүнкү күндө 192 мамлекеттин арасынан 121-чи орунда турат. Ошол ашыкча салмактуулук ичи чоң мырзалардын катарын толуктагандар. Эми дагы ойлошу мүмкүн, бул семирүү бир эле тамактан болбойт да деп. Туура, бир эле тамактан болбойт. Мисалы, стресстен болушу мүмкүн. Кээ бир адамдар аябай ойлонуп, мына ушундай туңгуюкка кирип кеткен болсо, ал дагы семирип кетиши мүмкүн. Ошол үчүн баягы динибизде айтылат. Эгерде мына ушундай жаман адамга зыян берген нерселерден алыс болууну кааласаң, анда жылмай деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жылмайуу дагы табассум, жылмайуу дагы бул садака деген. Өзүңүн көңүлүңдү ачык кылып жүрүү бул инсанга пайда берет. Анан мынтип ачууңду келип эле тура турган болсо, анда билип кой, сен үчүн сөзсүз түрдө зыянын тийгизет. Бул ачуулук ит сыяктуу дейт. Ага жумшактык болуш керек дейт. Эгер итке канчалык ырылдасаң, ал дагы сага каршылыгында ошончолук көп ырылдайт. Ага унчукпай кетип алсаң, ал дагы ырылдап ошол жерде калып кетет деген сөз. Ошол үчүн бүгүнкү күндөгү шарий маселелер боюнча мен бир аз болсо дагы токтолдум. Бул албетте менин өзүмдүн сөзүм эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын сөзү жана медицина боюнча жазылган темаларды гана, статистикаларды гана мен сиздерге айтып койдум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.